кесиптин өзүнүн оорчулугу деле бар. Бирок бул кесип мага жаккандыктан мен ушул кесипти тандадым. Бизде шаарда автоунаалардын көп болгондугуна байланыштуу мындай чоң унааны айдаш өзү эле оор деп эсептейм. Мен тандаган кесипке менин ата-энем жана үй бүлөм бир туугандарым буга каршы болгон эмес. Мен ошон үчүн бул кесипти тандадым. Тең менен жумушка саа 5:00 турам, троллейбустун текшерип, оңдоочу жерлер болсо оңдотуп, майлаочу жерлер болсо майлатып алып, троллейбус чынында оң экенине кандай убедиться эткенден кийин жолго чыгам. Окуп жүргөн кезде эле мен бул жумуштун ушундай оор экенин билгем. Мен ошого даяр болчумун. Жүргүнчүлөр бизде азыр ар кандай жүргүнчүлөр болот. Түшүнүктүү жүргүнчүлөр бар, түшүнбөгөн жүргүнчүлөр бар. Биздин жумушту барктагандар бар, барктабагандар бар. Эми андайларга көп көңүл деле бурбайм, анткени биздин жумуш ошондой да. Баарын көтөрө билиш керек, баарын түшүнө билиш керек. Жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу үчүн троллейбустун алдына чыгып жолун торобошуңарды суранат элебиз. Ар бир айдоочунун бул троллейбустун ичинде бир тууганы болуп калышы мүмкүн. Биз любой моментте тормозду басканда биз ар бир жүргүнчүгө троллейбустун ичиндеги жооп беребиз. Ошон үчүн жолду торобосоңор жакшы болот эле да. Урматтуу айдоочулар, келе жаткан майрамыңыздар менен.